Benim balam ovkat içmey. Ovkatlarımdan atkaz berem. Mamlekettin ovkatı var. Eke, mamlekettin ovkatı var da mamlekett bölgelegen mi? Ата энелер менен мектеп директорунун ортосундагы чыр кечээ чыккан. Арай сайын ар бир баладан билим уясын материалдык жактан колдоо үчүн 500 сомдон жогору өнүктүрүү деп аталган мектеп алдында түзүлгөн фондко алынат. Ал мындан 15 жыл илгери ошол эле ата энелер тарабынан түзүлүптүр. Каражат ыктыярдуу чогултулар айтылууда, бирок кечээ чыккан ызычуу башкадан кабар берет. Бакырып менен эч качан иш бүткөн эмес. Жакшы окуу жүрөт, Бул мектепте 4500 окуучу билим алат. Арасында миңге чукул аярлуу катмардагы үй-бүлөлөрдүн балдары да бар. Аларды эске албаганда деле бир айда мектептин фондуна 2 миллион сом, а жылына 16-17 миллион сом түшүп турат. Кенже класстарда окугандар 700 сомдон топтойт. Анын 200 сому түштөнүүгө жумшалат экен. Баса мындай курактагы балдар башка мектептерде аксыз тамактанышаарын эске алганда, бул акча кайда жумшалары белгисиз. Канча деген акча чогулат берге? Бирок эч кандай условия жок. Эшиктин астында мусор, туалетине киши кире албайт. Подземкадан киши өтө албайт. Балдар үстүнөн өтүп, эки жолу авария болду. Бир баланы насмерт коюп кетти жакында эле. Ушул условияларды түз бергиле десек мектеп директори администрациясы эч кандай реакция кылбайт. Нааразы болуп чогулган жүздөгөн ата-энелер буга чейин жыйналган акчалардын отчетун мектеп директору менен фонддун өкүлдөрүнөн талап кылышты. Биз балдарыбыз үчүн мектепке беребиз десеңер, ошол күнү мен чеч берем. Бүгүндөн баштап 50 сомдон эле бергиле болду силерде. Биз берген акчаларга отчет бере албаса, анда эмнеге иштеп жүрөт, кетсин деп. Мен дагы айтат элем. Ушунча жылдан бери биз берип жүргөн мына директор жок экен. Аким бар? Биздин чыгармачылык топ мектеп жетекчилигинин өзүнүн комментарий алуу үчүн барганда ордунда жок болуп чыкты. Ал эми орун басары чырга себеп болуп жаткан акчаны топтоо келишимине ата энелер өздөрү кол койгонун айтат. Өз макулдугу менен келишим түзүп ары жазып киришкен. Ал эми башталгыч класстар 1-чи класстан 4-чү класска чейин 700 сом төлөшөт, 500 сому ошо лицей класстар төлөйт, бирок 200 сому бул ысык тамакка төлөнөт. Ата энелер баягы кээ бирөө түшүнбөй эле 700 сом деп жалпы айтып атышпайбы, бул туура эмес. 500 сомдон эле төлөйт, а 200 сом ысык тамак. Балдар мектеп ашканасынан ысык тамак ичишет да, мына ошого. Бул чыр тууралуу билим берүү министрлигинин да кабары бар. Ведомство ата энелердин ыктыярдуу фонддорунун ишин колдойчуна мындай топтор буга чейин да болгон, кийин да иштей берет деп билдирди. Алардын отчеттору ар жыл сайын класстык ата энелердин чогулушунда айтылат экен. Ал эми Новопавловкадагы ата энелердин нааразычылыгын токтотуш үчүн тез арада мектеп жетекчилигине ата энелерди чогултуу фонддун акчалары тууралуу отчет берүү тапшырмасы берилгени белгилүү болду. Ата энелер өздөрү мыйзамдын өз каалоосу менен өз ыктыяры менен биз кандайдыр бир фонд же коом түзүп алып мугалимдерге жардам беребиз десе бул эч кандай мындай мыйзамдарга каршы келбейт. Бирок ошол фондко ар бир ата эне өзү мындай ойлонуп ыктыяры менен сунуш киргизип анан кирет да, жарыз жазып кирет. Ошол фонд түзүлгөнүнө 15 жыл болгон. Ошол фонд абдан ийгиликтүү иштеп жатат да. Буга чейин эч качан бул ата энелердин арасында мындай ар кандай мындай түшүнбөздүктөр болбоптур. Мектептерде окуучулардан акча чогултуу көйгөйү көптөн бери айтылып келет. Ал министрдин деңгээлине чейин көтөрүлүп, даттануулар болгону менен фонддор ишин токтото элек. Эл өкүлдөрүнүн айтымында бүгүнкү күндө мектеп директорун алмаштыруудан караганда жаңы министрлер кабинетин түзүү оңой. Интернетте чыгып ушу ызычуу болуп атканга дагы мен өтөмүн. Ошонча адамдар, ошонча ата энелер чогулуп ушул жерде ызычуу салып атканга буга билим берүү министри эмес, премьер министр өзү реакция бериш керек да мындай маселеге. Ошол маалда ошол жерден жумушунан текшерилгенге чейин убактылуу четтетип, эгерде ошол жерде чындыгында ушундай мыйзамсыз иштер болуп аткан болсо сөзсүз түрдө жоопко тартыш керек. Ал эми адистер билим берүү тармагындагы башаламандык мыйзамсыз иштер аткаминерлердин чабал ишинин натыйжасы дешет. Новопавловкадагы билим берүү мекемесинин жетекчиси менен ата энелердин ортосундагы чыккан чатак алгачкысы эмес. Мындай көрүнүштөр башкаладагы бир нече билим уясында да орун алган. Жыйынтыгында айрымдары кызматынан кол жууса, кээ бирлери орундарында ушул күнгө чейин иштеп келишет. Чынара Нурсейитова, Алтынбек Куанычбеков, Нью ТВ.